Мына, туугандар, мен Төлөйкөн айылында Ак Буура дарыясынын даңги капчыгайынан чыга берген жерде турам. Биздин балалык өткөн жер ушул жерге. Маевкага чыгып дээр капчыгай турбайбы, ошонун ары ичинде Чулдук деп коет. Ушунун артында, мына кырдын артында кирип кеткенде, ошо кырды ачканда бир Чулдук деген жер бар. Ошол жака 1-майга маевкага чыгат элек. Ошол жактар кыдырып жүрөм. Мына азыр күз, саргайып калыптыр. Жазда бул жерлер аябай кооз болот. Анан биздин бала чакта ушул жерлер ээн бир да үй, бир да дача, эчтеке жок болчу. Мына азыр бүт мына жагында үйлөр курулуп, мынандай болуп эс алуу жайлар курулуп, иши кылып, шаар жакындап баратат. Анан келген сайын ушу өзүмдүн айылымда балалык өткөн жерлерди кыдырып көргөнгө аракет кылам. Мына биз көрүп турган ээн жерлерди биз көргөн, азыр балдарыбыз көрбөй калды. Алар көргөндө неберелер көрбөйт. Биздин айыл шаарга айланып баратат. Мына бул капчыгайдын артында азыр ГЭС курулат. Ошонун артында Папан суу сактагычы бар. ГЭС курулса, анда бул жак такыр дагы эл келет, урбанизация, шаар келет. Иши кылып, биздин айыл дагы бара бара шаар болот. Мына Ак Буранын дарыянын башы ушул, мына жерден агып аткан ушул Ак Бура суусу.